Мынакей, туугандар, бүгүн Базар Коргон Жоон жергесинен Бактияр акабизден эки улагы дагы, үйүрү дагы тамай эки ат сатууга чыгып атат. Азыр бул биринчи аты, анан дагы бир аты бар экен, туугандар. Кыскасы, экөө тең улагы, үйүрү тамай, бойлору 60 чамалуу. Сиздер видеону өчүрбөй, видеону акырына чейин көрүп, ушундай үйүргө ат издеген, улак ат издеген тааныштар болсо, видеону бөлүшө кетебиз. Мынакей, аттын туруштары. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Базар Коргон Жоон жергесинен ушул сиздер көрүп турган карагер тор ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып, атты оң сол кылып, жылоолотуп, буруп, аттын дагы мүнөзүн дагы, өнөрүн дагы сурап, ээсинен алып беребиз, туугандар. Анда эмесе, Бактыяр аке, аттын маалыматын айтып, бир четтен айтып барайлы эке, анан атты оң сол кылып, жылоолоп. Алейкум ассалам. Кудай кааласа, быйыл көккө төрт асый болот. Жазга төрт асый болот, сегиз эме, 7 жаш болуп калабы ошондо, аке? Жаш болуп калат. Үйүрү дагы таамай, кулагы дагы таамай. Зор экен, аке, мындай. Келип чаап көрсүн. Чочубай келип чаап көрсө болот экен, аке, э? Галанын ортосунда турган ат, кудай кааласа. Дени башы таптаза, буту колунда эшик бешик эчтеке жок. Баардыгы жакшы. Бою ушу 1,60ка чамалы да. 1,60тын билбейм да. чамасында, бирок, аке, аттын формасы жайында экен, а? Ооба, ошо. 1,60 деп кое берели. 1,60. 1,58 да. Пасти 1,58, кысасы, 60 менен ушу 58дин ортосунда экен да, аке, а? Үстүлөрү эми жаман толук экен, аке, а? Толук. Аттын үстү жаман толук экен, э. Ооба, улагы таамай, кудай кааласа. Любой жерге алып барып чаап көрсүн. Алам дегендер. Акчасын деле жеңил коем, кудай кааласа. Канча коесуз, аке? Жеңил келди. Эми бунун историясын айтсам, сал көбүрөөк да. Өзү негизи 270 миңге кеткен ат. Мага караштуу бала 280ге алган, ал карыз болупчу. Анан мага мындайраак эле акчага түшүп берди. Срочно, аке, акча керек болуп атат. Сизге мындайраак эле берем депчи. Зор экен, аке. Анан мен деле ошо баага карап эле кичине эшегимен кымбатыраак айтам, кудай кааласа. Канча, аке? 220 миң деп коем. 220 миң сом, саудалашуу жолдору бар, аке, а? Жолу бар. Үйүргө коем деген адам чочубай алса болобу, аке? Үйүргө дагы, улагына жооп бардыгына. Эртеңки улакка келип чаап көрсө дагы боло берет. Кааласа чаап көрсүн келип. Салып көрүп, а? Мынакей. Ортодо туруп, жаныбар алиңтип башын мынтип неме болуп үйрөнүп калыптыр. Каксаң мынтип берет, али ортодо туруп берип башын өзү тикке кылып көтөрөт да. Аке, быйыл оор кой акчалар сыйлыкты көп таштаптыр, кудай кааласа. Сорундарга, жакшы эле сорундарга чыдаптыр, а? Ооба. Немечи, аке? Так, жетелеп караганы, аттын мүнөздөрү. Вообще жоош. Жетелеп караганы жоош. От берсең, жетелесең деле жоош. Жаш бала деле карай берет, аке. Карай берет, а. Иштебейт, теппейт, каалаган жагына келип ташый бересиң. Буту колу таза, урунду сурунду жерлери жок, аке, а? Жок. Ошо бир жери, мына алдоо жерде кичине тебелен чийик жери бар экен. Эмнерде, а? Калган жагы таза аттын, а? Эшек бешек, буба суба эч бала жок, кудай кааласа. Кыскасы, улак ат издегени деле, айгырга ат издегени деле универсал ат экен да, мынакей. Чочубай улакты чабып, мына, кудай кааласа, сезон деле бүтөйүн деп калды эми азыр. Анан айгыр кое бер, чочубастан кое берет экенсиңер, туугандар. Баягы көп адам айгыр алып, ушу жазында безилдешет да, айгыр таппай кайрачы. Ошолорго, аке, кичине атты оң жака буруп коеюн. Аркасы деле кенен экен аттын. Мынакей, стойкалар жайында экен аттынчы. Мүчөсүндө сөз жок экен, аке, а? Жок. Аттын туруштары. Мүчөсү жакшы экен. Аке, кичине атты оң сол кылып эме кылып коелу эми. Оңго ям, солго ям бирдей. Ээлер келип калды. Айгырда жүргөн нерсе. Баятан бери кулагын аяка бияка кылып, көзүн кырын сылатпы. Кичине жылуулап коебузбу, аке? Боло берет. Солдат экен да буягы, аке, а? Баскандары. Так так басат го. Охо, жылоос. Жылоо өтө күчтүү экен бирок. Солго деле бирдей, кудай кааласа. Ушундай экен. Ат ушул экен, туугандар. Эгер жакса, аттын ээси менен байланышып, судаалашып, сүйлөшүп алсаңыздар болот экен. Мынакей. Башына ат жеткирбейт, кудай кааласа. Аке, бул түсү дагы бөлөк экен да. Ооба. Карагер тору. Карагер тору, кудай кааласа. Карагер тору. Мынакей. Көкүрөк баш. Мынакей, жакындан дагы бир тартып коюлат. Көкүрөк башы, аттын туруштары өтө зор экен. Ва, жаныбар. Аке, маалыматын толук эле айттык окшойт, а? Кудай кааласа. Араса сынына чыкты да. Жылкылар келип. Жаныбар. Мойну башы чозулуп. Ат ушинтип турса, жаман тарткым келе берет да, мен сактап атпайчы, мынакей карактери. Ооба, баштарын тартып кой. Зор, кудай кааласа. Кудай кааласа, зор экен, а? Баасы 220 000. 220 000. Бою 60 чамалуу, туугандар. Кулагы бир тамай. Аттын мүчөсү дагы биягы тамай экен да. Кааласа карагер тору. Кааласа тору деп коюп алса ham боло берет экен. Жазда кичине өзгөрүп кетсе керек, а, тору болуп, а? Өзгөрүп кетиши мүмкүн жазга көп. Кичине түлөгөндө. Жаныбар. Азыр чозулду го. Маалыматын толук эле айттык, аке, а? Кудай кааласа. Жаккан адам чала берет. Каналга катталып, жакшы ой пикирлерди жазып, ушундай ат издеген тааныштарга бөлүшүп кетебиз, туугандар, видеону. Анда эмесе, аке, аттын маалыматын баштай берсек. Аттын тегин, жашын, каяктан келген, аке? Аттын эле бир жоон экен, жаныбар. Ат Сургоян. Сургоян линиядан, аке, а? 25, кудай кааласа, эки асый болот. Жаңы асыйында үйүндө жүрдү. Жаңы асыйында үйүндө жүргөн, а? Жаңы асыйында үйүндө жүргөн былтыр. Быйыл мен алдым эми муну. Алганыма бир ай болуп калды. Эки асый деп берди быйылкыга. Тиштерин да ачып көргөнсүз, а? Тиштери ям, ооба. Ооба. Кудай кааласа, жазга Ким неме кылса айтып эки асый болот, а? Жазга эки асый. Бою 1,60тын үстү. Бою 1,60тын үстү. 1,65ке жетпей калат. 60тан үстү дең бирок, а? 60тын үстү, 1,62, 63 ушундай, 65ке барабы, билбейм. Ооба. Үйүрүнө дагы жооп, улагына дагы жооп. Келе, баштары жакшы. Көрдүм. Бардыгы жакшы. Окей. Анан ошо мен аларга жакын Тайказанга барып, бир ашырып барып, Тайказанга токтой албай барып урулган экен. Ошондо Аттыбы? Дали неме болгон экен. Мен ошонусуна кайрылып болуп эле келгенде кичине мындай аксайт эле. Азыр жок болуп калды. Азыр жок болуп калды. Азыр жок болуп калды. 15 күн токтотуп койсоңуз жакшы болуп калат деди эле, 15 күн токтотуп койдум. Мен мулака чапкан жокмун ошо боюнчачы. Бирок ошол боюнча келип кичине мындай сыртып атты. Келип эле чабып көрдүм, ошол боюнча чуркап калды ызы. Кыскасы, аке, жүрөк тоок экен да атта. Жүрөк тоок, жайындай. Мындай чоң болгону менен жеңил экен. Могу, аке, каректери дагы жаныбардын алет экен, а? Куту колу таптаза, бир жеринде ишиги жок. Жеп ичиши анча мынча мындай жебейт. Катуу жейби, аке? Катуу жейт. Жемди дагы, отту дагы салганын таптаза кылып турат. Бардыгына жооп, кудай кааласа. Кудай кааласа, эң эле кызык жери, аке, айгыры зор экен да биягы, а? Айгыры эми өтө зор. Айгырга эми, аке, баягы көпчүлүк тамай айгыр издешет да, баягы жазда койгондон кийин жарабай калат, аяка бияка таштап атып кетет жылкыны. Былтыр 24 полный үйдө жүрүп, күз кечирээк кармалган экен. Өзү кармалган боюнча минилбей эле турган экен да, байланып элечи. Бир улак барып чабып келген экен, экинчи улакта барганда ошо Тайказанга урулган экен да. Бутуна? Азыр бирок жакшы болуп калды, аке, а? Жакшы, кыйла түз экен, а? Бир 10 күндөн ашып калды, 15 күндөй болуп калды. Азыр жакшы болуп калды. Жакшы экен, кичине нары бери бастырып коебузбу эми, аке? Боло берет. Кичине туруп калганга белин кое бербейт аттан коюп эле. Ого, бирок жакшы экен аттын кыймылдары. Жеңил желпи өзү жакшы. Ооба. Келин кое бербей атат да, ошол кичине туруп калганга. Мурун жазылып жүрчү беле, ака? Ооба, деп кайкай жүрөт. Азыр кичине туруп калганга 10-15 күндөн бери минилбей, бүгүн минилип атат да. Сен келгениңе минип чыктым. Азыр токун. Эсе болсо 5-10 мүнөт болду. Ооба. Бирок мындай буттарын алып жүрүштөрү жакшы экен, мындай кадамы мындай кенен кенен чыдап. Жеңил өзү дагы, зор жан. Ушундай экен, ака, э? Боюн айттык, ака. Улагына дагы жооп, кудай кааласа. Кудай кааласа, үйүрү улагына жооп экен, ака. Жашы жазга 2 аси болуп атыптыр, э? Ооба. Жазга 2 аси, 5 жаш. Жоош. Жетелеп караганы. Буту колу, ден соолугу, кыскасы, жакшы экен, ака, э? Ошогу тайказанда гана неме болгон жери бар экен, бирок кичине неме болгон. Аери жакшы болуп калды. Түзүк болуп калды уже, улак бүттү го. Ооба. Эми айгыр кое берсе, буягы, кудай кааласа, күзгө келгиче жакшы болуп калат экен, э? Үйүрү дагы 100% деп, үйүрү зор экен. Таза сур коён. Ачык haligi Бакай палбан бар эле го. Ооба. Ошонун көк сууру бар эле, ошонун баласынын баласы экен. Кулундан чоңойткон экен. Ооба. Кыскасы, теги жакшы нерсе экен, ака, э? Жакшы, таза сур коён. Ака, баасы? Жеңил коём, кудай кааласа. 200 000. 200 000 сом. 200 000 түшүп берем. Сүйлөшүү жолдору бар. Жакшы кылып соодалашып түшүп бересиз, ака, э? Түшүп берем. Атты мен жакындан жакшы кылып тартып коеюн эми. Торчик мынакей, тел тор экен да буягы. Тел тору. Ака, нары буруп койбойсузбу атты? Арка жактан ушундай. Күн жактан тарткан жакшы да. Аттын арка жактары. Ака, маалыматын толук эле айттык окшойт, а? Толук эле болду, кудай кааласа. Окей. Ат жакса, эсине чалып, айтып берем. Эсине чалып дагы байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Айтып коюш керекпи же жазып коесуңбу? Телефон номерди, ака, анан экранга коюп коебуз, ака.